Жалдан эки бөлмөлүү батир алам деген досуңузга бул видеону жөнөтүп коюңуз. Ассалам алейкум, урматтуу бир тууганым! Бүгүн бизде Жал кичи районунда эки бөлмөлүү, индивидуальная планировка деп коебуз, ошондой эки бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Үйдүн жалпы аянты 58 чарчы метр. Баардык коммуникациялары борбордук, жылуу системасы борбордук. Сиздер көрүп турган эмеректердин баардыгын сиздер үчүн калтырып кетебиз. Жети кабаттуу үйдүн жетинчи кабатында жайгашкан. Үй кирпичтен курулгандыктан өтө жылуу, терезелердин баары түштүк жана күн чыгыш тарапты карайт. Бул биздин балдардын бөлмөсү. Бул жакта көрсөңүздөр, ушундай эмеректер коюлган, балдарыңыздардын китептерин койсо жакшы болот. Жана үйдүн жанында 80-, 95- мектеп, ого жана мета балдар дагы атайын окутуучу жайлар бар. Бул жакта да мына ушундай эмеректер орноштурулган. Өтө сонун, үй бүлөлүү адамдар үчүн өтө сонун батир. Бул балдардын уктоочу бөлмөсү. Бул жакта бизде дааратканадан экөө бөлөк бөлөк жайгашкан. Бул жакта кир жуугуч автоматтык машинаны да сиздер үчүн калтырып кетебиз. Бул жакта экинчи бөлмө, ажаткана, аэристон орноштурулган. Баардык коммуникациялар борбордук, жылуу системасы дагы борбордук. Бул жакта бизде ашкана. Өзүңүздөр байкасаңыздар, ашканадагы ушул отургучтардын баардыгы өтө сапаттуу, эмеректердин баардыгы бар. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар. Бул жакта газ бар, газ плитасы менен. Бул жака лоджияга чыгарылган. Терезесин көрсөтөйүн. Терезеде ушундай темир тороолор орноштурулган. Достор, карасаңыздар, балдардын аянтчасы дагы бар. Жанында 85-, 90- ого жана мета балдар дагы окуу жайлары бар. Үй бүлөлүү адамдар үчүн, балдары бар адамдар үчүн, үй бүлө үчүн өтө сонун вариант болуп эсептелинет. Бул жакта дагы ушундай шкафтар бар. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар, чамдаңыздар. Сиздин жалдагы эки бөлмөлүү батириңиз сизди күтүп жатат. Бул видеону жогото албаш үчүн сактап алыңыз. Жалдан батир алам деген досуңузга, таанышыңызга бул видеону жөнөтүп коюңуз. Ошондой эле менин Инстаграмдагы Айжаркын Маматова 1 деген баракчама сөзсүз түрдө катталып алууну унутпаңыз.